Түшүнүктүү. Рахмат. Суроо берүү үчүн кийинки сөз Мамытов Талан Турдумаматовичке берилет. Рахмат. Урматтуу коллегалар, урматтуу Нуржан Кармабековна, сиздин суроолорго жооп берип атканыңызды көрүп төмөндөкчө айтат элем да. Силердин тастыктоочу мөөнөтүңөр өтүп кеткен. Шайлоонун жыйынтыгы боюнча тастыктап жанагы чечим чыгарасыңар. Анан 5 күн сотко берилет. Анан силердин тастыктап уже бирөөгө мандатты бергенден ал уже депутаттык статуска ээ болуп калат. Ошо конституциялык жана мыйзамдын алкагында гана иш алып барыш керек да. Буга чейин мен коллегам айтып кетти, 11 эле учур бар. Депутатты мандатынан ажыратуу жөнүндө. Ал учурдун бирөөсүнө дагы дал келбейт. Эгерде дипломдору ката болгон болсо, жасалма болгон болсо, анда ошол жасалмалаган адамдарды биринчи жазалап, соттоп, соттун чечими менен силерге көрсөтүш керек. Анан бул жака аларды жасалмалаган үчүн, ал эми башка депутаттарды ошол диплому жасалма экенде бул жерге парламентке келиш керек эле. Парламент макулдук бериш керек эле. Силер бул жакта бир өтө эле туура эмес мыйзамдарды тебелеп, туура эмес жол менен кетип калдыңар. Экинчиден, жанакы Бакиров Өмүрбек боюнча айтып атасыздар да. Сот силердин 822 жанакы токтомдорду жокко чыгарып салганда, шайлоо болуп өттү, жана шайлоонун жыйынтыгы менен Бакиров Өмүрбек Мырзаремович депутат деп шайланды деген. Жокко чыгаргандан кийин силер кайрадан ал жерде башынан шайлоо болуп өттү деген чечим чыгарышыңар керек да. Деп табышыңар керек да. Таппай туруп силер Рыспаевди депутат деп каттап коюп атасыңар. Мен силерге окуп берейин, урматтуу коллегалар. Зарегистрировать Рыспаева Рашамбека Рыспаевича депутатом Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики по Кокжарскому одномандатному избирательному округу номер 4 деп атат. Зарегистрировать деп атасыңар. А Бакировдыкы жанакы 822 токтомдо выборы депутата Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики по Кокжарскому одномандатному избирательному округу номер 4 признать состоявшимся. Избранным депутатом Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики по Кокжарскому одномандатному избирательному округу номер 4 признан Бакиров Өмүрбек Мырзаремович. Демек, депутат деп табыш керек да. Шайланды деп табыш керек. А силер каттап коюп атасыңар. Эмне себептен? Мен айтып кеткем, биз ошо кабыл алынып аткан соттун чечимдерине макул эмес болчук да. Биз сот шайлоону болуп өткөн эмес дегенге негиздерди таппай биз шайлоо болуп өттү деп тапканбыз, биринчи чечимибиз. Биз Бакировду шайланган депутат деп тапканбыз, туурабы? Анткени ошол учурдагы маалыматтарга ылайык Бакировдун добуш сатып алууларга тиешеси далилденген эмес деген бизге маалымат келип түшкөн. Ошондуктан биз соттун чечимине каршы апелляция дагы берип, кассация дагы берип, жогорку сотко чейин жетип, анан жогорку сот бирок мурда кабыл алынган өздөрүнүн чечимдерин күчүнө калтырылган. Биз соттун чечимдерин ишке ашыруу алкагында кийинки чечимдерди кабыл алдык. Демек, Нуржан Кармабековна, бул жерде турган 89 депутат бардыгы шайланды деп табылып, мандат алып келатат, бир гана Рыспаев жаңы келген кандидат депутат катары Жок, мен жыйынтыгы өзгөрбөйт да, Талан Турдумаматович. Ал депутат болуп катталды. Биз тийиштүү материалдарды алдык. Бирок айтып кеткендей, биз азыр дагы укук коргоо органдары менен бул маселени талкуулап, бардык маселелер шайлоонун алкагында чечилиш керек. Кийинки учурга кандайдыр бир жагдайлар аныкталбаган маселелер калбаш керек деген бир позицияга келип атабыз азыр. Бирок ошондой ситуация болуп, чечимдер кабыл алынды сот тарабынан. Андан сырткары биз мисалы силер апрелде карап атканда биз
конституциялык жанагы соттордун статусунун жөнүндө конституциялык мыйзам каралып атпадыбы, бир комплекстүү бир пакет. Ошондо дагы биз ушул шайлоо боюнча маселелердин кайра кайтарып жана мөөнөттөрүн узартууга жол берилбеш керек деп биз ошол өзгөрүүнү дагы сунуштап сиздер колдоп бердиңиздер. Бул келечекке абдан маанилүү да, анда келечекте ошондой ситуациялар болбош керек деп биз аракет кылдык. Анткени биз дагы мен ойлойм, шайлоо процесстин, шайлоо реформанын эң негизги стратегиялык максаты бул ошо шайлоочулардын добуштарын бир мындай салмагын бекемдөө. Ошого карама каршы келет ушундай жагдайлар. Ошондуктан жанагы бардык жагынан сотко катышып, биз өзүбүздүн позициябызды билдирдик, бирок соттун чечимин биз аткарууга алууга милдеттүүбүз. Талант Турдунович, сиз суроо бересизби же процедурный маселе айтып коесузбу? Кандай дейсиз? Процедурный экинчи микрофонду күйүп бергиле. Рахмат. Нуржан Карманбеков, мен бул маселени биз карап атабыз, убакыт тары болуп атат. Ошондуктан бир кеңирээк карасак болот эле. Анткени бул жерде көп бир депутатка тиешелүү маселе эмес. Бардык депутатка тиешелүү маселе. Анткени Кыргыз Республикасынын депутаттын статусу жөнүндө, мыйзамдын аткарылышы жөнүндө маселе болуп атат да. Мен ошол мыйзамдардын сакталышын гана кызыгып сурап атам. Силер жана соттун чечимин айтып атасыңар, туурабы? Өзүңөр айтып атасыңар, туура биз соттоштук, макул болбой соттоштук, бирок соттун чечимин аткарууга милдеттүүбүз деп атасыз, туурабы? Анда толук сурабайсыңар, толук жасап бергиле депчи. Себеп дегенде силердин токтомуңар жокко чыгып кетип туруп, анан силер Көкжар 4-чү шайлоо округтун жана протоколдордун негизинде токтом чыгаргансыңар. Ошол токтомдор Көкжар шаардык округунун күчүндө турбайбы бүгүнкү күнү? Аны жокко чыгарган жок. Ошонун негизинде Бакиров жеңүүчү деп табылган. Бүгүнкү күнү ал күчүндө. Ошон үчүн силер Рыспаевди жеңүүчү деп таба албайсыңар. Анткени буга чейин протоколдор бардыгы Бакировдун пайдасына деп табылган. Силер аны кошуп жокко чыгарышыңар керек эле. Ошон үчүн депутат деп таппастан каттап атасыңар аны. Бардык депутаттар шайланып келатат, ал катталып келатат. Кантип отурат ал бул жерде? Силер ошону башынан карашыңар керек. Мындан сырткары, урматтуу коллегалар, Нуржан Карманбековна, мыйзам баарына бирдей иштейт. Жаңы биз жакында мыйзам кабыл алганбыз. Процессуалдык жарандык, процессуалдык кодекс. Анын талабына ылайык жаңы ачылган жагдай боюнча шайлоо иштери, жарандык иштер каралбайт, административдик иштер. Жакшы билесиз аны. Бул түзмө-түз конституцияга карама каршы келет. Силерде жазылып турат, конституциянын талабына дал келеби, дал келбей карап туруп, эгер дал келген учурда гана чечим кабыл алат деп. Силерге ал жерде айткан жок, Бакировдун мандатын алып койгула деп. Болгону сот ал жерде силердин чечимдерди жанак жокко чыгарып атат. Силер карап туруп кайра берсеңер болот эле. Жол болсо анда жаңыдан шайлоону таап ошол жерден состоявшийся деп. Экинчи деп анан Рыспаевга беришиңер керек эле анда. Бирок шайлоону признавать этип туруп. Силер признавать этпей атасыңар да. Признавать этпегениңердин себеби ошондо болуп атат. Бүт Көкжар шайлоо округунун бүт избирательный участоктарында протоколдорду силер алмаштыра албайсыңар. Аны бир гана сот жокко чыгарыш керек. Сот аны жокко чыгарган жок. Сот Бакировдун мандатын алга деп да айткан жок. Бакировдун мандатын силер алып атасыңар. Анан эгерде жокко чыккан болсо, анда аны ал жерде жаңыдан шайлоо болуп өтүш керек эле. Двойной стандарт кылып атасыңар. Силер анда ушундай эле жагдай жанагы жерде, бул жерде деле кылса болот эле Ленин району боюнча. Эмне ушунча акча коротуп атабыз анда? Бир принцип мыйзам баарына бирдей иштейт, урматтуу коллегалар. Нуржан Карманбековна, силерге мына бүт мыйзамдарды жазып бергенбиз. Болгон ошо мыйзамдардын жасасаңар дагы мыйзамдын талаптарына так дана жасай турган. Турмаматович, мен көпчүлүк сиз кайталап суроо бердиңиз, бирок мен биринчи жолу сиз айтканда бардык суроолорго жооп бердим. Урматтуу депутаттар, жооп берип койсун, макулсуздарбы? Анда жооп бере бергиле. Двойной стандарт деп айтканыңызга мен кошула албайм. Анткени бул жерде бардык чечимдер мыйзамга ылайык кабыл алынды. Мен түшүндүрүп кеткем, дагы бир жолу кайталап коем. Эгерде ошол талапкердин добуштары
жараксыз деп табылган учурда, ал учурлардагы жазылган, эгерде жанагы шайлоочулардын эркин билдирүүгө таасир этүүчү одоно бузуулар болгон учурда, анда ошол тиешеси бар талапкердин добуштары жокко чыгарууга мүмкүнчүлүк бар. Эгерде ошол добуштардын саны шайлоого катышкан шайлоочулардын добуштарынын санынан 1/3 бөлүгүн түзсө, анда жаңы шайлоо дайындалат. Анткени бул жерде шайлоочулардын добушун урматтоо бир нормасы бар да, стандарт. 1/3 бөлүгү болсо, анда жаңы жокко чыгарылса, анда жаңы шайлоо дайындалат. Бакировдун добуштары 10.788. Бул жалпы 32.924 добуштан 32,42% түзөт, 33-кө жетпей калды. Демек, мандат кийинки көп алган талапкерге берүүгө мыйзам ошондой берени нормасы бар да. Мен кыйналган жокмун, Талантор Маматович. Мен просто экинчи же үчүнчү жолу кайталап атам. Сиз дагы ошол Суроо берүү үчүн кийинки мен ойлойм баары эле түшүнүктүү болду деп. Кийинки сөз Акаев Жанарбек Кубановичке берилет. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, бизде Кыргызстанда азыр эң чоң башкы проблема, мен ойлойм, биз конституцияны сактабай жатабыз көп маселеде. Биз баарыбыз баш мыйзам менен жашаганын ордуна түшүнүк менен жашаган учурлар өтө көп кездешип атат. Баш мыйзамдын 78 беренесинде Жогорку Кеңештин депутаттык ишмерлигине байланыштуу айткан ой пикирлери же Жогорку Кеңештеги добуш берүүнүн жыйынтыктары үчүн куугунтукка алынышы мүмкүн эмес деп турат. Жогорку Кеңештин депутаты жогорудан кандай буйрук түшпөйбү берген добуш үчүн, сүйлөгөн сөзү үчүн жооп бербейт. Куугунтукка алынбаш керек. Куугунтукка алынганы бул туура эмес. Эгерде биздин Жогорку Кеңештин депутаттары мына бүгүн канчанчысы кетип атат. Мына кече Фаркат Исмаиловдун мандаты боюнча соттун чечими чыкты мисалы. Канчанчы депутатыбыз мандатынан ажырап отурат. Бул жерде биз баягы карга карганын көзүн чокубайт деген түшүнүктөн алысмын. Бирок бизде түшүнүк менен эмес, биз система, мыйзам менен жашашыбыз керек. Мына кошуна өлкөдө, өлкөнүн атын айтпай эле коеюн, президенттик администрация менен депутаттар сүйлөгөн сөзүн макулдашат экен бир күн мурун. Ушуну сүйлөсөм болобу деп. Анан алар уруксат бергенден кийин анан чыгып ошол жерде ошо кагазды окуп берген ушундай өлкөлөр да бар, туугандар. Бирок биз эркиндикти сүйгөн, адилеттүүлүктү сүйгөн, калыстыкты сүйгөн Кыргызстандын элине мындай жарашпайт. Биздин жолубуз таптакыр башкача болуш керек. Биз ошон үчүн кошуналардан айырмаланып турушубуз керек. Эми Альянс фракциясы боюнча бизге келгенде эле Ленин өлүп калабы дегендей, эмнеге мындай тандалма мамиле болуп атат? Мен сунуш берет элем. Урматтуу депутаттар, эми эгерде бул мындай психологиялык чоң кысымда, эгерде кайсы бир депутат берген добуш үчүн куугунтукталып, ал мандатынан ажырай берсе, кийинки депутаттар ойлонуп калат. Кой, мен дагы сүйлөсөм, анда мен дагы ушундай ойго кабылат экем деп, өзүн-өзү автоматтык түрдө ал чектеп баштайт. Сүйлөбөй эле коеюн деп. Анан ушул трибунадан, мына ушул микрофондон айылдагы бала бакчанын ремонтун, көпүрөнүн ремонтун, же болбосо кантип арыларды багыш керек, кантип гүл өстүрүш керек деп. Ушундай темаларды сүйлөйлүбү парламенттен. Аны айыл өкмөттөр кылат. Жогорку Кеңештин депутаттары эң чоң кеңеше турган орган, мындай олуттуу, системалык, өлкөнү багыттай турган маселелерди ушул жерде талкуулашыбыз керек. Менде бир сунуш. Нурбек Үрмөкчү. Бул Альянс фракциясына гана иштебеш керек, биздин депутатка гана иштебеш керек. Келгиле, бардык 90 депутаттан баарыбызды текшерип чыксын. Ошол жанагы бийликке ыктаган дейбизби, башка фракциялардын дагы депутаттарынын дипломдорун баарын текшерип чыксын. Баарына бирдей тегиз мамиле болсун. Рахмат. Жанар Кубанович, мен да колдойм. Баарыбызды текшерип чыксын. Как раз тиги Нуржан Кармабековна, сиз баарыбызды текшертирип, ушул жерге келип баарын айтып берсеңиз жакшы болот эле, кимдин диплому подделка экенинчи баарын.
Может, арабызда бардыр, да, отыргандар бардыр, может. Мен ушуга кошулат элем да. Жанар Кубанычтын сөзүн колдойм мен. Кийинки сөз Нурбаев Жалалдин Паязидиновичке берилет. Рахмат, Нурбек Өмүрбекович. Менде мындай суроо бар да. Мисалы, өзүңүз билесиз, 3 күндүн ичинде шайлоо бүткөндөн кийин бул маселе каралбайт деген мыйзамда бар, туурабы? Укпай калдыңыз окшойт, 3 күндүн ичинде шайлоо бүткөндөн кийин, мандат алгандан кийинби, же кандай ушул маселени мен такыр түшүнө албай калдым да. Же түшүндүрүп берип коесузбу? Мына азыр 3 депутатыбыздын адамгерчилик менен айтканда дагы булардын бала бакырасы бар, тууган уругу бар, шайлоочулар бар да эң негизи. Шайлоочулары дагы кыжалат болуп, ошол 3 депутат эмне болду, кандай болду, эмне үчүн мындай болуп атат деген ой, суроолор бизге чейин берет. Мен мисалы жакында Арман районунда ошол шайлоочулар менен жолукканда көп маселелерди чечилбей эле, сурабай эле ушул маселени такай суроо беришет. Качан биз барсак, ошол 3 депутаттын суроолору 2 диплом Өмүрбек Мырзарайымовичтин жөнүндө суроо берилет. Эмне деп жооп берерди да билбейм да. Сиз мага бир мындай түшүндүрүп коесузбу? Эгерде мындай кете берсе 5 жылга чейин дагы ушундай болуп, мандаттарды тапшырып калышка дагы мүмкүнчүлүк болобу? Же кандай деп ойлойсуз? Же ушул менен токтойбу? Же азыр мына коллегам туура айтып кетти, ар бирибиздин дипломубузду текшерсин туура. Мен деле ага ыраазымын. Себеби эми окуп 5 жылдык өмүрүнү ошол жерге сарптады, күн түн деди, жанагы убактысын бөлдү, ден соолугу кетти, канча психологиялык дагы таасири бар да булардын. Анан ошолор баары бир күндө эле мындай болуп чечилип калса, же сен окуган жоксуң деп дипломуну кайтарып алса, же эмне дерде бир суроо берерде, мурда мен азыр оюм башка жака кетип калды азыр. Менден мурдагы сүйлөгөн депутаттардын сөзүнөн кийин өзүмчө ойлонуп калдым. Биз каяка баратабыз? Эмне болот эртеңки күнүбүз? Эми туура мына азыр Жанар мырза айткандай, элдин көйгөйүн бизге айтат экен, биз келип бу жерде Алмазжан Кунжанович өкмөт жол дейбиз, мектеп дейбиз, башка дейбиз. Анан мындай бир маселе келсе эле эл душмандай баары көз менен, жаман көз менен карай турган болуп калды. Эми ал туура эмес да. Чындык болуш керек да. Бул дүйнөдө чындыкты азыр айтпасак, эртең чындыкты акыретте билебиз. Анан адамдын мындай ичинде дагы өзүнүн жүрөгүндө мындай бир эртеңки келечек жашоодо дагы болот да. Эртең ушу кантип мен бала чакам, небереме ушу чындыкты бирөө үчүн жамандык кылып койдум деген ой болот. Ушуга сиз оюңуз Жооп берип коесуздарбы? Ооба, конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн Борбор шайлоо комиссия кабыл алган ошо шайлоонун жыйынтыктары боюнча чечимге 3 күндүн ичинде арыз берилет, анан арыз сотто каралат деп. Соттук өндүрүш 2 стадияда өтөт, административдик сотто жана жогорку сотто. Ошол конституциялык шайлоо жөнүндө мыйзамда жазылып турат, шайлоолор ошо арыз берүү мөөнөт калыбына келтирилбейт. Ошол мөөнөттөр аяктагандан кийин арыздар кабыл алынбайт деп. Биз ошонун негизинде сотко өзүбүздүн макул эместигин билдиргенбиз. Биздин чечим жокко чыгарылып атканда. Бирок ошол эле учурда административдик процессуалдык кодексте дагы ушул шайлоо процесс боюнча соттук өндүрүштүн эрежелери белгиленген. Ал жерде дагы даттануу берүү мөөнөттөрү калыбына келтирилбейт деп жазылган. Анан бул соттук тартиби процесси жөнүндө мыйзам каралып атканда, ошол январда сиздер карагансыздар, апрелде кабыл алынган.
ошондо биз дагы өзүбүздүн сунушубузду берип, ушуну дагы бекемдегенбиз да, конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте дагы буга дагы жогорку сот тарабынан дагы берилген, биз дагы аны ушу карап турдук да, ошол кабыл алынсын деп. Анткени шайлоо талаш тартыштар мындай созулбаш керек 5 жыл бою. Ал жерде дагы жазылган соттун чечими жана кассациялык инстанциядагы соттун токтому жаңыдан ачылган жагдайлар же жаңы жагдайлар боюнча кайра кароого жатпайт деп. Ушул норманы сиздер апрелде кабыл алып бергенсиздер. Кийинки учурларга ушул сот бул эрежелерди эске алат деп ишенебиз. Анткени биз ушунун негизинде арызды бергенбиз сотко. Сот бул ушундан ушул апрелден тартып кийинки процесстерге жайылтылат. Бул көк жар боюнча процесс анда мурда башталган деп бизге биздин дооматтарыбызды эске алган жок, канааттандырган жок. Рахмат. Кийинки сөз Кожокулова Гүл Ахматкуловнага берилет. Рахмат, дорога. Очень много вопросов, очень много проблем и очень серьезный вопрос вообще у нас сегодня стоит. Как вот можно в 2016 году выдать диплом, в 2023 году без решения судов, без ничего, вот просто ОЖГУ берет, сам признает недействительным. Такое возможно вообще в практике? Чтобы признать тот или иной документ, нужно решение суда, правильно? И ЦИКу вам, наверное, было бы легче исполнить решение суда. А как вот получилось? Сегодня вот получается, подвергаются сомнению всех, все ректора сегодня могут, не пришел или опоздал на сессию, или не пришел, признать сразу недействительный документ. Такое возможно вообще? В судебной практике, мне кажется, нет. И ЦИК, наверное, должен был все-таки руководствоваться решением суда о признании того или иного документа недействительным. Спустя, фактически, получается, депутаты проработали почти 2 года. А вот у меня вопрос, как быть с теми решениями, постановлениями Жогорку Кенеш, которые принимали мы с учетом голосов этих депутатов, Алимжанова, Исмаилова, Бакирова, как быть? Тогда подвергается сомнению все постановления Жогорку Кенеш, а может и голоса были решающие? Здесь же такую коллизию, как говорится, мы совершаем, это же большая ошибка. Как нам дальше быть? Вот скажите, пожалуйста. Есть же в ЦИК, то есть в Кодексе о выборах четко определены сроки, когда нужно проверить документы. Признать их действительно недействительными, это уже, как говорится, тогда, в этот период. А спустя какое-то время, да, так же не бывает. И у меня такой момент, знаете, я же, может, дотошный юрист, не знаю, как вот назовете, неправильно, может быть. Ну вот в постановлении, которое выдали Алимжанову, да, ЦИК выдал. Первый пункт, посмотрите, пожалуйста, этого постановления. Отменить регистрацию Алимжанова и исключить его из списка кандидатов в депутаты Жогорку Кенеш от политической партии «Альянс», зарегистрировано решением ЦИКа от 28 декабря 2023 года. Это как? Еще декабрь не наступил 2023 года. Это уже само решение получается незаконно, недействительно. Вот посмотрите там внимательно на дату. Вот таких вот моментов, знаете, много. И как вот там написано основание письма ГКНБ, рассмотреть вопрос, вот дается команду рассмотреть вопрос о признании документа недействительным. Как вот может ГКНБ требовать рассмотреть закон о недействительном? Я понимаю, диплом недействительный, я понимаю, что обратились в суд, и в суде он должен доказывать. Но спустя столько времени есть же еще... Жооп берип коесузбу? Да, Гүл Ахматкуловна, мен кыргызча ушул суроого жооп берген, бирок сиз орусча берип атасыз, орусча дагы бир жолу кайталап коеюн. Согласно Конституционному закону о выборах президента и депутатов Жогорку Кенеша Кыргызской Республики, 46 статья, часть 1. Регистрация избранного депутата отменяется со стороны Центральной избирательной комиссии в случае подтверждения отсутствия у кандидата
пассивного избирательного права. Ну, там еще есть основания, там, в случае обнаружения непогашенной судимости и так далее. Вот. На этом основании, в связи с выявлением недействительности, вернее, в связи с получением от уполномоченного государственного органа официальной информации об аннулировании диплома Алимжанова, принято решение, соответственно, это является подтверждением отсутствия у Алимжанова пассивного избирательного права, и на этом основании, согласно статье 46, принято это решение. То, что вы говорите в первом пункте ошибка, я не вижу этой ошибки. Отменить регистрацию Алимжанова, исключить его из списка кандидатов в депутаты от политической партии «Альянс», зарегистрированного решением ЦИК от 26 октября 2021 года, номер 980. Здесь все в порядке. Я думаю, у вас, может, в справке какая-то неточность. Вот. Бесячий микрофон. Да, вы можете мне не отвечать, но дело в том, что документ, который дали Алимжанову, здесь четко прописано, что от 28 декабря 2023 года номер 844. Я поэтому говорю, что декабрь 2023 года еще не наступил. Вот. Это именно постановление ЦИКа, которое выдано, я вам хочу сказать, 6 июля 2023 года. Вот эти вот моменты есть. И вопрос, да, мне не нужно как бы отвечать, но вопрос стоит в другом. Чтобы признать любой документ недействительным, нужно решение суда. Оно должно быть оспорено. По той простой причине, потому что в начале, получается, ОЖГУ дает, в самом начале, он дает документ о том, что действительный. Нотариальной конторы зарегистрирован этот документ, понимаете, он прошел определенную ступень. А спустя 2 года оно раз и признается недействительным. Просто, опять же, их письмом. Когда есть противоречия, тогда хотя бы назначаются экспертизы. Но опять этого нет.